УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери Жогорку Кеңештин мурунку депутаты Рустам Маманов жана Рустам Воиновду кармады. Бул туурасында кечээ Акипресс агенттигине булактары маалымдаган. УКМКнын басма сөз кызматы бул маалыматты тастыктап, учурда тергөө иштери жүрүп жаткандыгын билдирди. Өкмөт бүгүн чоң жыйынга чогулуп, кышка даярдыкты талкуулайт. Ошону менен катар өткөн кыштагы жылуулук берүү иштеринин жыйынтыгы дагы каралат. Өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлагандай, жыйынды премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өткөрөт. Өткөн кыштын жыйынтыгы жана келе жаткан жылуулук берүү сезонуна даярдык туурасында өнөр жай, энергетика жана кен пайдалануу боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Уланбек Рускулов айтып берет. Өкмөттүн бүгүнкү жыйынынын күн тартибине экинчи маселе болуп, 2018-2022 жылдарга каратта аймактык өнүктүрүү боюнча концепциянын аткарылышы дагы киргизилди. Бул маселе боюнча экономика министрлигинин стат катчысы Айдин Шаршиев баяндама жасайт. Бүгүн бажы кызматынын төрагасы Кубанычбек Кулматов улуттук коопсуздук боюнча комитетке суракка чакырылды. Бул туурасында маалыматты УКМКнын расмий өкүлү Рахат Сулайманов Марал радиосуна кабарлаган. Бирок ал Кулматовдун кайсы маселе боюнча сурак берип жаткандыгын ачыктаган жок. Буга чейин башкы прокуратура бажы кызматкерлери 2011-2012 жылдары 354 жүк ташуучу унааны бажыдан трактор деп каттап өткөрүшкөн деген айып менен кылмыш ишин козгогон. Бул жылдары бажы кызматын Кубанычбек Кулматов жетектеп турган. Бишкекте 1 сааттан соң катуу шамал башталат. Эрте мененки саат 9:00 түшкү 12:00 чейин шаарда анын ылдамдыгы секундасына 18 метрге чейин жетиши мүмкүн. Куткаруучулар жолдордо этият болууга чакырат. Көчөдө жүргөндөр электр зымдары, бактар жана жарнама такталардын жанында турбагандыгы оң. Айдоочулар болсо ылдамдык режимин сактап, мектеп балабакчалар, ооруканалар жана жөө жүрүүчүлөр жолчосунун жанында унаасын жайлатуусу ылайык. Кыргызстанда энеден балага ВИЧ инфекциясы жуккан учурлар азайып жаткандыгын ЮНИСЕФтин иликтөөсүнөн кийин маалым болду. 2007 жылдан бери өлкөдө саламаттыкты сактоо министрлиги ар бир кош бойлуунун ВИЧ спидке текшерип, алдын алуу иштери жүргөндүктөн энеден балага түздөн-түз жуккан вирус басаңдаган. Төрөт үйлөрүндө ЮНИСЕФтин жардамы менен жугуштуу ооруну текшерүүчү экспресс тесттер алынууда. 2013 жылы энеден балага ВИЧтин жугушу 5% болсо, 2017 жылы бул көрсөткүч 0.9% төмөндөгөн. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.